Жаштардын ден соолугун чыңдоо, сейрек жашоого чакыруу максатында Кыргыз Республикасынын президенти жарлыкка кол койду. Жетиштүү көлөмдө каражат бөлүнүп, колдоо көрсөтүлө баштайт. Жаш балдар арасында футбол чемпионат. Баарыбыз футбол ойногонду жакшы көрөбүз да. Качпайлыбы? Келечекте Месси, Роналдо же биздин Гүлжигит Алыкулов, Мирлан Мирзоевдой болуп, Кыргызстанды дүйнөгө таанытсак, жаманбы? Ааламга жол айылдан башталат дейт. Футбол жакшы ойногон балдарды издейли. Анан атамды тренер болуп бер дейм. Сүйлөштүкпү? Сүйлөштүк. Футболдун айынан менин бутума эмне болуп отурат, эй? Бар, андан көрө барып сабагыңарды окугула. Бунчалык эмне алып аласың өзүңө окшошту? Сага эмне жок? Бирок бүгүн ойногондорун көрүп, алдыга койгон максаттарын көрүп, менде да үмүт пайда болду. Балдарым чемпион болсун десеңиздер, 13-марттан баштап Кыргызстандын баардык кинотеатрларына үй бүлөңүздөр менен келип көрүңүздөр.